Урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу достор. 10 январь күнү биз өлкөбүздүн жашоосундагы эң маанилүү чечимди кабыл алабыз. Бул күн биз үчүн өлкөдө көптөгөн жылдардан бери кыйынчылыктардан арылууну көздөгөн, асыл тилекти орундатуудагы эң маанилүү күн болуп калмакчы. Барыңыздар шайлоого келиңиздер. Ар бириңиздер өз тандооңуздарды жасайсыздар. Кандай өлкөдө жашайсыздар? Чечим сиздерде. Кандай бийликти каалайсыздар? Күчтүү бийликтиби? Адилет жана элдик баарыбыз үчүн жоопкерчиликти ала алган бийликтиби? Же мыйзамсыздык, коррупция, жоопкерчиликсиздик жана саткынчылык өкүм сүргөн жашоого кайра кайтып барганыңыздар келеби? Башаламандык менен жакырчылыктан кутулгуңуздар келеби? Ар бирибиз өз тандообузду жасашыбыз керек. Биздин эртеңки келечек кандай болот? Ар бирибиз жоопкербиз. Өлкөнүн тагдырын чече турган жана чечкиндүү аракетке бара алган адамды тандап алууга биз гана укуктуубуз. Элдин тагдыры, балдарыбыздын тагдыры, эртеңки келечек ар бирибиздин колубузда. Сиздер өз жүрөгүңүздөр менен акыл эс жана абийирди бийик коюп, акыйкат тандоо жасоого тийишсиздер. Сиздердин ар бириңиздер, мен да баарыбыз жаңыланууну күтүүдөбүз. Биз жашообузду жаңы барактан баштоого татыктуубуз. Биздин мамлекетти ондогон жылдар бою каалагандай тоношуп, талкалап келген эски коррупциялык түзүмдөргө жол бербеңиздер. Биздин жаңыланууга болгон укугубузду тартып алгысы келгендерге ишенбегиле. Биз жарандарыбыз үчүн ак иштей турган бийликти тандап алууга мүмкүнчүлүк алдык. Алдыбызда турган сыноолордон ынтымак менен бирге өтө алабыз. Кымбаттуу кыргызстандыктар, алдыдагы жаз айларында бизди олуттуу сыноолор күтүп турат. Биз кризистен чыгып, жаңылануунун жана гүлдөп өнүгүү жолуна түшүү үчүн болгон күч аракетибизди жумшашыбыз керек. Шайлоодо ким утуп чыкпасын, биз жаңы шайланган президенттин тегерегине чогулуп, аны колдоого алуубуз абзел. Эртең кандай өлкөдө жашайбыз? Ар бирибиз жоопкербиз. Шайлоого келиңиздер. Өзүңүздөрдүн, балдарыңыздардын келечеги, мекенибиздин тагдыры үчүн добуш бериңиздер.